Может, жакшылап ойлонуп көрөсүң, ыя? Ойлонгондо эмне, айылда физрук болуп жүрө беремби? Шаарга барып кичине иштеп келейин. Бир гана айта турганымчы, шаарга барганда деги бир айланайын, эч ким менен уруша көрбө, мушташпа. Анын үстүнө заман да мынтип өзгөрүп кетти, терпилалар көп. Мага жарашабы, жарашпайбы жүргөн турганымды түшүнүксүз. Эмне кылып салдың эми? Акчасын төлөбөйм дейт, по заслугам берип койдум да. Тигинде, тигинде, тигиде, тигиде терип баратпайбы. Мушташ менен көп нерсени чечпейсиң, тескерисинче аябай көп көйгөй алып келет. Бүгүн сенин биринчи эле күнүң. Ооба, бүгүн точно билинет да, мен сени жумушка аламбы же албаймбы. Моундай джип айдап көрдүң беле? Жок, айылдан тракторло айдачумун. Колхоз бул деген джип да, каякта трактор? Кыздаргачы, Алтука, акча эле керек. Мына, Алтука, акчаң барбы, любой кыз сеники. Акчаң жокпу, кечирип кой. Жигитиң кандай жүрөт? Кайсы жигитим? Баягы ичтияктан алып кетпеди беле? Ошол да менин байкем. Эй, анан жигитим жок деп айтып коет белең? Эй, сен дана жиндисиң го. Сага кантип айтмадым жигитим жок деп? Сенин аялың бар.